Түлкүнүн уулу Түмөнбай, ала көдөк, тарс кыял, ачуусу чукул жан экен. Жаман көргөн пендеге айыкпас жини бар экен. Тил жагына келгенде чоркоктугу бар экен. Жанында ажынын уулу Ажыбай, коркоктугу бар экен. Жазы жаак, жалпак тил, жаңылбаган чоң чечен. Кара тилин кайраган, калк алдында сайраган. Толтой менен Чыңкожо Айчүрөктүн алам дейт. Экөөң канча жолу алдаган. Мына ошондо Ажыбай бет алып келген душманга беттеп такыр барбаган. Кыйын кыйын доо келсе, чечендик менен жалдаган, жайлаган, чечендик менен байлаган. Ушул турган жалганда күчкө салбай башкарса, кыран тууган Ажыбай аяламдын баарысын тили менен башкарып, тим эле азы алчудай кыйын тууган эр экен, телегейи тең экен. Мына ошондо Толтойду, Чыңкожодой баатырды алты жолуң алдаптыр. Айчүрөктү берем деп убада кылган кеби бар. Убадалган күнүнөн 7 күн мөөнөт өтүптүр. Мына ошондо карачы, беремин деген жообу бар. 7 күн мындан өткөн соң атаңдын көрүң Ажыбай жедигер басып алат деп чоочуп турган кообу бар. Калың казган ор келет, кайнатылган шор келет. Айчүрөктүн алам деп Багыштын уулу эр Толтой, атаңдын көрү Чыңкожо экөө жанга зор келет, булуганга чоң келет. Кылкылдаган калың кол буласын булап алат го, бузукту башка салат го. Убадала күнүнөн 7 күн мөөнөт өттү деп, мына ошондо Ажыбай айтып оозун жийдеми. Түлкүнүн уулу Түмөнбай экөө бирдей биригип, чоң сепилге чыкты эми. Акунгандын шаарында көз тайгылткан бийиги, ошол жерде мунара, мунарасын сураба, тизеси жерге бүгүлүп, Ажыбай менен Түмөнбай мунарага жүгүрүп, төбөсүнө чыкканда, абайлап көзүн салганда, жедигердин калага эми байкап караса, кум кыянын жээк жол жайнап чыгып келатат. Таш кыянын белинен талкан кылчы калың кол кайнап чыгып келатат. Кылкылдаган калың кол жер бетинде былкылдап, жер союлуп кылкылдап, найзанын учу жылтылдап, адамдын башы кагышып, кылычтары чабышып, жээк тартып калың кол кайнап келген кез экен. Чыңкожо менен эр Толтой жайнап келген кез экен. Калың колун мол алып, жедигердин калың кол кыйын кыйын зор алып, ушул турган оганга башына бүлүк салам деп, сураса бербес Айчүрөк суугу курук салам деп, сурабай тартып алам деп келген экен. Карачы, атаңдын көрү дүнүйө найзачаны бетинде, коркокторуң ичинде кылыччаны жетинде, жамгыр сындуу тартып, мөндөр сындуу ок атып, так төбөдөн басам деп, төрт түлүгүн чачам деп каптап келген кез экен. 7 күн мөөнөт өттү деп, жерге кирген Ажыбай дагы алдап кетти деп, мына ошондо барысы, жашы менен карысы, Айчүрөктүн айынан, түгөн кыргыздын жайынан баары каптап келиптир. Мына ошону көрүптүр. Көргөн жерден Ажыбай. Түмөнбайга кайрылып, атаңдын көрү Түмөнбай, каптап келген жедигер, аны муну дегенге эми такыр болбойт го, моюнубузду толгойт го, кармап алып соёт го, өлүм кылып коёт го. Сураса бербес Айчүрөк, суугу курук салат го, сурабай тартып алат го Айчүрөктүн дартынан. Атаңдын көрү карачы, булугандын калың эл көрмөк болду тозокту. Атаңдын көрү жедигер, каптап келип бул жерге салмак болдуң азапты деп, ошондо карачы, баштамак болду казатты деп. Ошондо ажыбай мунаранын үстүнөн эки көзүң алактап, муну бошоп шалактап, Түмөнбайдай кайра шер ичке жолун төтөлөп, Ажыбайды жетелеп, араң түшүп келишти. Муну ошондо ажыбай безеленип, жалынып, Түмөнбайга сабылып: «Айланайын, Түмөнбай, ушу турган калың кол кең огандын барысын тыптыйкыл чаап кетет», — деп, түйүнө чогуу жетет деп. Атаңдын көрү куу дүйнө, огу тийсе чыркырап, тийген жерин зыркырап, калың элиң дыркырап, ыйлап качат буркурап. Айланайын, Түмөнбай, эр Толтойдун алдына 888 курайдап, барысы семиз курайдап, ушул жерден карачы, жылкыларды сурайдап, кылкылдаган мал айдап, малды тартуу кылалык, касиеттүү башың бар, жанды тартуу кылалык. Атаңдын көрү дүнүйө алдынан тосуп чыгалык, кожодой кайран шер түбүбүзгө жетпесин, Толтой экөө биригип түгөл кырып кетпесин деп. Ошондо ажыбай чымын жаны чыркырап, ошол жерде зыркырап, ары бери жүгүрүп, чымындай жандан түңүлүп, кең огандын шаарына каптап келген жедигер, жедигердин калың эл жердин бети чаң болуп, көргөндүн башы дал болуп, көккө чаңы бурулуп, туусу тууган урунуп, бозала желек бос болуп, жердин бетин карачы, ата канат куу дүйнө, Толтой менен Чыңкожо жан аябас дос болуп, каптап келген кез экен, кара жерди жөн эле таптап келген кез экен. Муну ошону көргөндө кыран тууган ажыбай чымын жаны чыркырап, не кылаарын биле албай, кызыл нарды карачы, 40тай кызыл тулпарды алдына чыгып, ошондо тартуу кылмак болду. Эми атаңдын көрү дүнүйө, 88 курайдап, барысы сегиз сурайдап, алдына тартуу кылмакка, муну ошого жан айдап, кылкылдаган мал айдап, баарын алып чыкты. Эми ошол күндөн ажыбай жанындагы Түмөнбай ак желегин шайлатып, асмандатып байлатып, калың колдун алдынан кол кушуруп бүгүлүп, тизе жерге бүгүлүп, кол кушуруп жүгүнүп, ошол күндө карачы, эй, алдынан тосуп чыкканда, муну ошону көргөндө, көргөн жерде карачы, эй, ошол күндө баягы каарданып бакырып, Шыгайдын уулу Чыңкожо эр Толтойду чакырып: «Эй, айланайын, эр Толтой, мен көргөндү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби? Атаңдын көрү Толтоюм, ободон жылдыз бос болдук, о дүйнөлүк дос болдук. Ала жүрсөң тилимди, чабыша турган душмандар багынганы билинди. Ала жүрсөң тилимди, аяламдын өзүнө хан көтөрүп саламын. Айланайын, Толтоюм, кыйын кыйын жоо келсе, жонунан кайыш тилип аламын, чоң бүлүктү саламын. Алды жагын карачы, кең огандын шаарынан малы келди, көрдүңбү? Кан башын тартуулап, каны келди, көрдүңбү? Огандыктын бул жерге баары келди, көрдүңбү? Эси чыгып огандан элчи келди, көрдүңбү? Атаңдын көрү дүнүйө, Айчүрөктөй сулууну берчи келди, көрдүңбү? Бербес болсоң, колумдан өлө турган болду», — деп. Атаңдын көрү огандык менин айткан сөзүмө көнө турган болду деп. Акундун кызың Айчүрөк, кагылайын чүрөктү, айланайын, эр Толтой, өзүңө бере турган болду деп. Эр Толтойдой кайран шер өрчүрөктү алганда, ойлогонуң болот деп, ырыскы кут уялап, башың эми конот деп. Айчүрөктүң алганда, кагылайын Толтонум, ушул күндө карачы, эй, Айчүрөк ушу сенин жаныңда эми такыр болот деп. Тулпар оозун бурушуп, мына ошентип турушуп, элчиси келди угалык. Андан кийин карачы. Ай, Жүрөктү бербесе, айкырым найза суналык. Ушу турган баягы оогандыктын шаарына, кең оогандын шаарына, жашы менен карыга аянбай балта чабалык, бир эсебин табалык деп ошентип айтканда, муну уккандан эр Толтой капа болуп кебине: «Атаңдын көрү дүнүйө, айланайын чын кожо, кече күнү бул жерде ажынын уулуң Ажыбай кара тилин кайраган, канча жолу сайраган, жети жолуң алдаган, утаган ат бу дүйнө. Ушу турган Ажыбай качан болсо бул жерде кыла жүргөн санаты, алда жүргөн адаты, жазы жаак, жалпак тил, айныбаган чечен кул. Ишенбеймин элчиңе, атаңдын көрү дүнүйө, алдыңа азыр келчүгө. Мен ишенбейм буларга, экөөм бирдей ишенбейм, эки колуң кишендейм, айкырып уруп саламын, атаңдын көрү оогандын төбөсүнөн басамын, төрт түлүгүн чачамын», — деп ошондон эр Толтой каарданып, күйлөнүп, ошол күндө сүйлөнүп: «Кече күнү карачы, бул оогандын шаарынан ушул турган Ажыбай кара тилин кайраган, ушул жерден алдаган. Ошол күнү баягы ат кара тил мезгилинде элди өйдөгө тартканда аянбастан уруштук, аркы терки туруштук, ач бөрүдөй жулуштук. Андан өлдү канча жан, менден өлдү канча жан. Жердин бетин карасаң, кара сууда кан агып, жердин бети кара кан. Мына ошондо эмичи, айланайын баатырым, Айчүрөктүн айынан канча пенде бул жерден башын кезип, жай болуп, кара сууга кан болуп, атаңдын көрү дүнүйө, башы челек кан болуп, бүткөн бойдун баарысы былкылдабай шал болуп. Кече күнү бул жерден жедигердик, оогандык аянбастан чабыштык, былчылдашып алыштык. Эми айткан сөзүнө көнбөй турам эр Толтой, атаңдын көрү дүнүйө». Толтой мындай кеп айтып, чын кожого бең айтып, ушул турган оогандын таш талканын чыгарып, ууктарын кыйратып, уул кызын ыйлатып, кереге уугун кыйратып, келин кызын ыйлатып, ушу турган оогандын башына бүлүк салайын, сураса бербес Айчүрөк, суу курук салайын, сурабай тартып алайын. Айчүрөк менин зайыбым, кайсы менин айыбым? Кече күнү бул жерден алдап туруп Ажыбай чоң мүшкүлдү салды деп, алдап кетип калды деп, атаңдын көрү дүнүйө, канча баатыр ерлерди найзасына, кылычка ушул жерден жарды деп, атаңдын көрдү дүнүйө, эми алдыңа келип барды деп, ошол күндөн эр Толтой каарданып, күйлөнүп, таш талканын чыгарып, кум кыянын белинен ушу турган оогандын талап көзүн ыйлатып, ушул жерден кыйнатып, чоң урушту салайын. Жакшы сөзгө көнбөсө, Айчүрөктөй сулууну зордук менен бул жерден анан тартып алайын деп, ошондо баягы каардан күпүлдөп, көрсө көңүл бөлүнөт. Муну көргөн баягы көрүп турган эр Толтой айтып, оозун жыйганда алаңгыча болгон жок. Чын кожоң анда кеп айтат: «Таңдын көрүң, эр Толтой, жакшылык кылган адамга жамандык кылган оңобу? Ушу турган оогандык зордугуңа болобу? Айткан сөзгө көнбөсөң, атаңдын көрү дүнүйө, акыл менен албасак, бул оогандын баарысын алдыңа келди, бул жерде малы келди, көрдүңбү? Касиеттүү бул жерге каны келди, көрдүңбү? Айланайын, оогандан баары келди, көрдүңбү? Айчүрөктөй сулууну тартуу кылып беришсе, айткан сөзгө көнүшсө, Айчүрөктүн алалы, чатакташпай, чырдашпай кайра кайтып калалы. Малды айдап, кулду куруп, баш чайкап, ушул жерден карачы, куда түшүп, мал айдап, кулдукташып, май чайнап, ушул жерден карачы, жакшылыктан этин жеп, атаңдын көрү дүнүйө, андан кийин кайталы. Айланайын эр Толтой, ушул жерге көрдүңбү, эси чыгып, огандан оёндору бүт келди. Атаңдын көрү дүнүйө, алдыңа тартуу мал келди, канча кыйын жан келди, айтканына көнөлү. Ушу турган бул жерден Айчүрөк берсең алалы, уруш кылбай бул жерден сыйың менен кайталы. Элчиси келдиң, угалык». Кыран турган Ажыбай айткан сөзүн тыңдайлык, айт жүрөктү бербесе, анан чуу чатакты кылалык деп. Ошентип айтканда, кыран турган Чың кожо, кылган иши тың кожо, аяламга бул кожо, чаап алуучу каркы бар, атаңдын көрү куу дүйнө. Ушу турган жедигер, жедигерге баркы бар. Муну ошондо Чың кожо колундагы баякы бозала желек туу кармап, кара жерге жапырса, түшкүн деген белги экен. Калың колдун баарысы жайнап аттан түштү эми, жер бетинде кылкылдап кайнап аттан түштү эми, жоо жарагы шыңгырап, калың колдун баарысы аттан түштү зыңгырап. Муну ошондо эр Толтой ары көздөй кеткенде, муну ошондо Чың кожо жедигердин эр Төлөк арага түшүп барды эми, калың колдун баарысын токтотуп азыр ал деми. Алаңгыча болгон жок, атаңдын көрү дүйнө шок. Ошол күндөн Ажыбай тизеси жерге бүгүлүп, түлкүнүн уулу Түмөнбай Чың кожонун алдында кол кушуруп ийилип, азыр жакын барганда, Чың кожо туруп күйлөнүп, күпкү этип сүйлөнүп: «Атаңдын көрүң, Ажыбай, кечээ күнү бул жерде канча жолуң алдадың, айт жүрөктү берем деп бекер сөз айтып салганың, 5 айдан бери алдадың. Айланайын, Ажыбай, эми байкап карасам, чабыша турган жобуңду айт, берер болсоң жобуңду айт, атыша турган кобуңду айт. Атаңдын көрүң, Ажыбай, ушул жерден тантыбай айткан кебиң угайын. Атыша турган жер болсо, азыр сага чыгайын. Кылкылдаган колум бар, жер жайнаган молум бар. Ай жүрөктү бербесең, каптатайын колумду, кайнатайын шоруңду, терең казам моруңду, төбөңө балта чабамын, бир эсебиң табамын. Ушу турган оганды тып-тыпыл кылып чабамын, каптатайын шаарыңды, кыргын кылып барыңды, келин кызың талайын. Атаңдын көрүң, ай жүрөк, сурабай тартып алайын. Атаган Ажыбай, кечээ күнү бул жерде кара тилиң кайрадың, кан алдында сайрадың. Ошол күнү карачы, бизди канчаң алдадың. Атаңдын көрүң, Ажыбай, берер болсоң жобуңду айт, бербес болсоң кобуңду айт», — деп. Ошондо Чың кожо, кылган иши тың кожо, каарданып турганда, мындай кебин кылганда, муну ошондо баягы көрүп турган баягы жанындагы Түмөнбай, түлкүнүн уулу Түмөнбай, ошол кезден унчукпай, жанындагы Ажыбай кара тилин кайрады. Ошол күндө карачы, Чың кожого сайрады: «Кылган иши тың кожо, Шыгайдын уулу Чың кожо, кечээ күнү бул жерге каптаганың дагы чын, кара жерди жөн эле таптаганың дагы чын, колуң айдап бул жерде баштаганың дагы чын. Башымды кессең мен мына, канды төксөң жер мына, оган калкы эл мына. Атаңдын көрү, Чың кожо, айта турган бул жерде көңүлүмдө убай бар. Чың кожо, сага кудай бар, сенден аяй турган кызым жок. Атаңдын көрү, дүйнө сок, кызымды аяп өзүңдөн аяй турган жайым жок. Жакшылап келген жайың жок, союшка берген тайың жок, жакшылап берген чайың жок. Атаңдын көрү, Чың кожо, кулду курук мал айдап, кулдукташып май чайнап, жакшылап келген жайың жок. Ата канат, куу дүйнө, татытат болдуң тузуңду, кордук менен алам деп күчөттүң го карачы ай жүрөктөй кызымды. Атаңдын көрү, куу дүйнө, ушул жерге береки жакшылап келсең, бул жерге ай жүрөктү бермекмин, айткан сөзгө көнмөкмүн. Атаңдын көрү, Чың кожо, ушу турган өзүңө канча түрлүү кеп айтып алдаганым дагы чын, алдап коюп алдыңа барбаганым дагы чын. Анткенимдин себеби, бел байлаган бели бар, бекип жаткан жери бар. Анткенимдин себеби, ушул акун кыздың ай жүрөк айныбаган бир дүмөк. Мунун жайын сурасаң, бел байлаган белги бар, белгилүү жерде эри бар. Манастын уулу Семеттей, мунун ошондой эри бар. Ата канат, куу дүйнө, ак марал айдап уйгулган, аяламды буйгулган, көк марал айдап уйгулган. Көрүнгөн жерди буйгулган арстан эрдин тукуму, түгөнгөн сайын түтөгөн түгөнгүрдүн тукуму, өлгөн сайын өрчүгөн өрттөнгүрдүн тукуму. Эрсеметтей баатыр бар, муну ошондой кайынны Таласта калды айылды айланайын. Чың кожо, эми айтып бердим дайыннын, эми угуп алгын кайыннын. Ата канат куу дүйнө, кече күнү Семетей 6 ай бешик чагында Темиркандын шаарына тентип кеткен кез эле. Атаңдын көрү дүнүйө 12ге келгенде кең Таласка конду дейт. Аргын кыргыз эл таап, ошол жерде болду дейт. Атаңдын көрү жанакы Абыке көз чек арам, Чыйбыт кочкор төрт арам, Адыбай көлбөй алты арам, алтоо бирдей катылса, Семетей баатыр сойду дейт, өлдүм кылып койду дейт. Чоң атасы чочкоган арамдыгын койбогон, муну ошондой чочкону кең Таластан сойду дейт. Атаңдын көрү Семетей кең Таластын боюна кошкоштоп кийип, суусар бөрк ыргап түштү деп уктум. Акун менин кайным деп, Айчүрөк менин зайбым деп жыргап түштү деп уктум. Ушул турган Семетей кең Таласта болгондо, кыйыгына тийгенде 40 чоронун баарысын, кең кочкордун боюнан 40 чорону сойду дейт, өлдүм кылып койду дейт. Аяламдын баарысы Семетейдин колуна багынып азыр болду дейт. Кагылайын, Чың кожо, ушул турган Семетей тең эле кейит, тең эле кыйын тууган эр эле. Бул Семетей келгенде Айчүрөктү сураса, анан эмне деп коем? Атаңдын көрү дүнүйө, ата канат куу дүйнө, бул Семетей келгенде кыраан турган эр экен. Кербенчиден кеп угам, ушул турган Семетей атасы Айкөл Манастан артыгыраак эле болдуң а деп угам. Айланайын, Чың кожо, ушул турган өзүңдү алдаганым дагы чын, канча жолу өзүңдү баштаганым дагы чын, алдап коюп жаныңа барбаганым дагы чын. Айланайын, Чың кожо, ушул турган Семетей тенегей тең эле Айчүрөктү карачы, түгөнбөгөн кеби бар. Ушул турган Айчүрөк түгөнбөгөн бир дүмөк. Мул ушул турган Айчүрөк жуманын кадыр түн билет. Акуу кебин кийгенде учуп чыкса ааламга, адамзаттан ким билет? Ушул турган Айчүрөк жердин шаарын айланат. Атаңдын көрү дүнүйө, эрдин баары карачы Айчүрөккө байланат. Ушул турган Айчүрөк эрин издеп табат деп, Семетейди бир күнү алып келип калат деп, андан кийин Семетей башыма мүшкүл салат деп, Айчүрөктүн артынан келе турган дүмөккө жооп берсең, Чың кожо, Айчүрөктүн алгын деп. Атаңдын көрү дүнүйө, анда ушул турган огандан башы болуу кыздардын баарын сизге берейин, Айчүрөктөй кары кыз аны да сизге берейин деп, ошентип турганда, айтып оозун жыйганда, муну укканда Чың кожо каарданып сүйүнүп, бир жагынан карасаң турган экен күйүнүп. Атаңдын көр ажыбай, адамзаттын кадыр түнүсүң, мыкты эрдин бирисиң. Айланайын, ажыбай, кептүүнүн чечүүчү акылмандан ыктуусуң. Ата канат куу дүйнө, адамзаттан мыктысың. Айланайын, ажыбай, ушул турган сөзүңө азыр кулду курам деп, айтканыңа көнөм деп, алдыңа тулпар сунам деп. Кагылайын, ажыбай, эми билдим тузуңду. Атаңдын көрү дүнүйө, эми бергин кызыңды. Былжырайсың, сүйлөйсүң. Атаңдын көрү дүнүйө, эмне деп турасың? Атаңдын көрүң ажыбай, башка кепти кыласың, былжырайсың, турасың. Эми байкап карасам, ушул турган кең Талас Жети Өзөн суудан кем бекен? Семетей менден эрбекен? Атаңдын көрүң ажыбай, ушул турган Семетей ушул менден эрбекен? Телегейи тең бекен? Ата канат куу дүйнө, ушул турган ажыбай эр Манастай атасын, Семетейдин бабасын алты жолуң алдагам, алдап жүрүп жайлагам. Атаңдын көрү дүнүйө, ушул турган мен өзүм алгар атым турганда аяламды чаламын, Семетейдей баланын башын кезип кыйратып, башына мүскүл саламын, кыргыз элин ыйлатып, башына жамгырда кылып жаатып, мөндүрдө кылып ок атып, башына мүшкүл саламын. Ойлонсоң болоң, ажыбай, берер болсоң чыныңды айт, бербербес болсоң мунуңду. Чыныңды айт, кечээ күнү бул жерден канча жолуң алдадың? Эми байка олтурсам, былжырадың, сайрадың. Атаңдын көрү дүнүйө, эркин койсоң жайыңма, эркинирээк кетесиң. Ушу турган Семетей менден эрекенде өтөсүң. Атаңдын көрү дүнүйө, башыңа балта чабайын, бир эсебиң табайын. Ушу турган Семетей өзүмдөн кыйын нербекен, атаңдын көрү дүнүйө, менден кыйын шербекен. Семетейден келген дүмөктү мен мойнума алайын. Бересиңби, баатырым, ушу турган сөзүмө көнөсүңбү ажыбай деп? Ошондо карачы Тантыбай деп, ошондо Чыңкожо ар бир сөзүн кеп айтып, аркы төркү сөз айтып, акылың бар койбой айт, аркы теркиң ойлой айт. Айт жүрөктөй сулууну бересиңби ажыбай, азыр айткан сөзүмө көнөсүңбү ажыбай деп? Ошентип турганда кылычка таккан кыныңды, азыр айткан чыныңды деп, ошентип тур деле, тулпар оозун бур деле. Муну ошону укканда көңүлү бөлүнүп, атаңдын көрү дүнүйө, оозунан оту төгүлүп, муну көргөн Ажыбай Чыңкожого бең айтат: «Алдап келдим, Чыңкожо, ушу турган өзүңдү жайлап келдим, Чыңкожо, чечендикке бир салып байлап келдим, Чыңкожо. Анткенимдин сырын мен айтып өттүм азырда. Атаңдын көрү дүнүйө, Семетейдей батырга өзүң жооп берсеңиз, ай жүрөктөй сулууну азыр сизге берейин. Кең оганын ичинде башы болуу кыздарды баарын тартуу кылайын, айтканыңа турайын, айланайын Чыңкожо. Ушу турган бул жерден айткан сөзгө көнөйүн, баарын сизге берейин. Азыр билдим тузуңду, эми байкап билиңиз. Эми берем кызымды, эрендигиң билинди. Эми ата канат дүнүйө, азыр кармап сөзүңдү, айланайын Ажыбай». Эми байкап кеп айтат атаңдын көрү Чыңкожо: «Толтой экөөң биригип ала турган кимиңсиң, күйөө болор кимиңсиң? 6 күндөн калбай кел, атаңдын көрү дүнүйө, 7 күндөн калбай кел. Ушу турган ай жүрөк аламын десең, экөөң бирөөң азыр мында кел» деп. Ошентип турганда чын күйөөңдүң айтып кел, атаңдын көрү дүнүйө, алма тулпар тартып кел деп. Ошентип турганда айтып оозун жыйганда, кыран тууган Ажыбай айтып оозун жийди эле, алдап дагы турду эле. Муну ошондо Чыңкожо Ажыбайга кеп айтат: «Киши билбес бек айтат, сүйүнгөндөн муну айтат. Атаңдын көрүң Ажыбай, азыр айткан сөзүңө көнүп турам, Ажыбай. Атаңдын көрү дүнүйө, ишенип азыр калганга сенден чынып алайын. Атаңдын көрү дүнүйө, сенден сөзүң алайын, айланайын Ажыбай. Туу түбүндө туруп бер, келеме шарып кармап бер, өлөр антын кылып бер, ак будай унун чайнап бер. Атаңдын көрүң Ажыбай, дагы кетип алдабай, ушул күндө карачы, ай жүрөктү сен берсең, ушул жерден жанакы болгон антың айтып бер. Анткенинин себеби кыран тууган эрекениң билинди. Ушул күндө карачы, ай жүрөк берсең биздерге, бир адамга билгизбей, бир адамга туйгузбай, айланайын Ажыбай, кылдай кара миң атты өзүңө тартуу кылайын. Айланайын Ажыбай, алдымдагы каратты бир өзүңө берейин. Атаңдын көрү дүнүйө, ай жүрөк берсең биздерге, алдыңа калың менен келейин. Ата канат куу дүйнө, Акунганын шаарына, ай жүрөктөй узунна, ай жүрөк сулуу кызына камдап жүргөн калың бар. Эми анын айтайын, эми сырын айтайын, Ажыбайым, байкагын. Ушу турган бул жерге Жедигердин элинен кылкылдаган кол алып, жер жайнаган мол алып, ушул жерге келгенде алдыңа тартуу кылып келейин. Атаңдын көрү дүнүйө, ай жүрөк кызын көрөйүн. Атаңдын көрүң Ажыбай, эми укчу, алдымдагы бууданды сага тартуу берейин. Айланайын Ажыбай, ушул күндө карачы, кошпадан торгой көз ушу турган бир эки үстүмдөгү тонумду сага чачып беремин, алдымдагы атымды сага тартуу беремин. Ай жүрөк берсең өзүмө, атаңдын көрү дүнүйө, көргөзө көр көзүмө, агылайын Ажыбай. Ушул күндө каратты, миңде чаар миң атты баарын бирдей токутуп алдыңа келем. Карачы, кызыл дилде сары алтын билге жүктөп барамын. Кызыл дилде сары алтын бикте жүктөй турган кулум бар, 60 так 60 кулум бар. Ошол жерде карачы. Кылкылдаган колум бар, айланайын, бул жерде кызыл дилде сары алтын артып келген жолум бар деп, ошентип айтканда, айтып оозун жыйганда, муну ошондон ажыбай кол кушуруп ийилип, ошол жерден бүгүлүп, чын кожонун өзүнө таазим кылып тур деми, убаданы бек кылып, өлүп кетер шырт кылып. Ошол күндө чын кожо тулпар оозун бур деми, сүйүнгөндөн ошондо Жедигердин калың журт кайра тартып жүр деми. Муну ошондо баягы түлкүнүн уулу Түмөнбай Ажыбайга кеп айтат: «Атаңдын көрүң, Ажыбай, чечендик менен бул жерде баарын чечип салдыңбы? Айчүрөктөй сулууну ушу турган оогандан тартуу кылып салдыңбы? Кылкылдаган каратты, атаңдын көрү, дүнүйө, азыр өзүң алдыңбы? Байып жатып калдыңбы? Томуктай болгон эттебей, торала тулпар ат минбей, талаада өзүм калдымбы?» деп, ошондон Ажыбайга кеп айтып, түлкүнүн уулу Түмөнбай экөө бирдей чабышып, ошол күндөн алышып, тил айтышып, кайрышып, ошол күндө, карачы, ора жолго келгенде акылдашып алышып, кеп тортого салышып, Айчүрөктөй сулууну азыр кармап бергенге, атаңдын көрү, дүнүйө, ошол күндө барысы Акунгандын шаарына, Айчүрөктүн тагына түлкүнүн уулу Түмөнбай, ажынын уулу Ажыбай экөө бирдей барыптыр. Эми байкап карасаң, кароолчуга ошондо аңгеме дүкөн салыптыр, Айчүрөк сулуу кайда деп баарын сурап алыптыр. Ошол күндө бакырып кароолчунун барысы акунун кызын Айчүрөктү чакырып, ошол күндө Айчүрөк ата канат куу дүйнө сүлөөсүндөй керилип, сүйлөр сөздөн эринип, Айчүрөк чыктың эшикке бугудай болуп буралып, ата канат дүнүйө, көрсө көңүл бөлүнүп, маралдай болуп торолуп, бутуна чочуп оролуп, акынгандын Айчүрөк азыр келип басканда, жакын келип калганда, эки агасы кеп айтат, Айчүрөккө бек айтат: «Айланайын, Айчүрөк, ушул турган ооганга башка салдың бир дүмөк, каканчындын бежинден кайнап колу келгенсип. Эми байкап карачы, Жедигердин калың кол, атаңдын көрү, карачы, жер жайнаган калың мол ушул жерге келди деп, көлгенин көзүм көрдү деп, кече күнү бул жерден айкырын найза сунуштук, эл өйдөгө тартканда качпай туруп уруштук, былчылдашып чабыштык, кызыл канга батыштык. Ушул турган оогандан кыйла өлүп канча жан, Жедигерден канча жан, андан өлүп бир топ эр, ат өлүгү тоо болгон, эр өлүгү зоо болгон. 7 күнү урушуп, жети жерден жара жеп, араң чыктым мен өзүм. 6 күнүң урушуп, алты жерден жара жеп, Түмөнбай чыктың ал жерден, атаңдын көрүң, Ажыбай ошол күндө кеп айтат, Айчүрөккө бек айтат: «Ушул турган ооганды бейпайга салбачы, талкалатпа шаарымды, талкан кылба баарымды. Айланайын, Айчүрөк, сындырбачы шагымды. Толтой деген эр экен, алдатанын уул экен, эр Толтойго тийсеңчи, айтканымды билсеңчи. Айланайын, Айчүрөк, айткан сөзгө кирсеңчи, ушу турган Толтойго азыр тийип барсаңчы, атаңдын көрү, дүнүйө, кең огандын калың шаар ушу турган дүмбөктөн ажыратып алсаңчы», деп ошондо кеп салды. Муну уккандан Айчүрөк «Макул, макул, ага», деп, эки акасын кеп айтып: «Айланайын, агатай, айта турган сөзүм бар. Кең огандын шаарынан Жедигердин элине эр өлтүрүп, баарыбыз күнкор болуп калдыкпы? Атаңдын көрү, дүнүйө, мени олжо кылып алгандай пулкор болуп калдыкпы? Айткан сөзгө көнөйүн, эр Толтойго тийейин. Мейли, ага, барайын, айткан тилиң алайын. Эр Толтойдун колунан миң караттың алыңыз. Атаңдын көрү, дүнүйө, алдындагы сур коён, ошогу турган сур коён, калыңынан алыңыз. Шыгайдын уулу чын кожо, кылган иши тың кожо, чын кожодой баатырдын алдындагы караты, каратынын бар эле 22 капталда 40 канаты бар эле. Ошол турган каратты калыңынан алыңыз». Эмес, кыз уяты тартуу дейт, атаңдан көрү дүнүйө. Ушу турган карачы, кыз уяты сатуу дейт. Айланайын агалар, ушу турган жедигер, жедигердин элине тартуу кылып бербестен, каада менен бериңиз. Кулдук уруп, май чайнап, куда түшүп, мал айдап, Толтой менен Чыңкожо, Сургоён менен Каратты алдыма тартуу кылсын деп, эки карат алгыла. Андан кийин өзүмдү эр Толтойго бергиле. Айткан сөзгө көнөйүн, айткан тилиң алайын деп, ошондон Айчүрөк эр Толтойго барайын деп, ошондон агасын албан түрлүү кеп айтып, акырын сүйлөп, бек айтып кагылайын. Абалар, арада жүрүп экөөңөр арык болуп калыпсың, кайгы капа көп тартып, карып болуп калыпсың. Эй, алтынданган чатырга Айчүрөктүн береки, алтынданган тагына жүргүлөчү, агалар, Айчүрөктүн багына азыр жетип барганга, эй, кагылайын, агатай, тай сойдуруп койдум деп, аш тамакты жай койдум, ошол жерге бал койдум, тай сойдуруп береки, эй, багалан козу, ширин баш, бор кайнатып таштадым, чоң дүмбөктү баштадым. Ошол жерге жаткыла, сергип сергип алгыла. Айланайын агалар, көңүл өстүрүп ал жерден. Андан кийин береки Толтой менен Чыңкожо экөөнө кайрат кылып баргыла, менин айткан сөзүмдү азыр айтып баргыла деп, ошентип береки ишке жолун төтөлөп, эки агасын жетелеп, кыраган тууган Айчүрөк, эй, ордосуна барганда, мына ошондо Семетей күмүш көздүү, күн жүздүү, күркүрөгөн Семетей алтын көздүү, ай жүздүү, айланайын, Семетей ошол жерде жатыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, муну көргөн эки ага, эй, ошол күндө карачы, Айчүрөктүн ордодон ошондон эшикке гана чыгаңа качыптыр. Бу Семетейди көргөндө Айчүрөктүн агасы ошондон акылынан ашышыптыр.